перунун бразилия жана боливия менен чектешкен аймактары бир нече күнгө созулган нөшөрлүү жаандан улам суу ташкынынан жабыркады анда дарыялар нугунан чыгып калктуу конуштарды суу басып кеткен ага катар бир топ шаарларда өзгөчө абал жарыяланып кооптуулуктун сары баскычы белгиленди ал эми пуэрте дель пасарио шаарында жер көчкүсү жүрүп жүз элүүдөн ашуун турак үйдү суу агызып кеткен мадриде диос дарыясында суунун көлөмү көтөрүлүп Альта пукуири шарын каптады кырсык түн үшінде болгон 150-ден ашын турак жай суу астында калды бул болсо Боливиядағы көрүнүш мында бир тоу убакыттан бери кургакчылык өкүм сүріп жаткан аймакты суу басты Аға қатар арура шаары да менен суу астына чөгүп баратканы айтылууда округдун жетекчилиги катары биз өз ишибизди кылдык эми калганы муниципиалдык кызматтагылардын көйгөйү буга чейин табият кырсыгынан жабыркаган аймактарда өзгөчө абал жарыялоону айтканбыз бирок алар кырдаалды анык текшерип көрүшүбүз керек деп туруп алышты эми алар кырсыктан кийинки чыгымдарды эсептей башташты бирок бул арада жамгырдын жааганына ыраазы болгондор да бар алар кургак аймактарда фермердик иштерин жүргүзүүдө көйгөй жаралып жаткандыгын айтып келишкен болчу